60 килограмм салмағында кадеттер арасындағы дүйнө чемпионатын ұтқан қырғызстандық балбан Разак Бейшекеев жаштар арасында Қырғызстандың чемпионатында күрөшүп алтын медальга ээ болду. Бұл жолу келечектен көп үмүттөндүргөн биздин спортчубуз 63 килограмм салмағында чыгып, биринчи орунду алды. Чечүүчү беттеш кандай өттү, көрөлү. To'ra, yaxshi. Qo'y yerga, tutur. Barına çeksizlik. Жаңы O абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. Şöyle. Uçak. Taksi! Bas! Götür! Harcaka! Биз сыймыктанган балбандарыбыз тынбастан машыгууларын өткөрүшүүдө. Грек-рим күрөш боюнча спортчулардын машыгуу жыйыны аяктап калды.